Саламатсыздарбы, көрүүчүлөр! Мен сиздерге бүгүн иммунитетти кантип көтөрөт, канды кантип көтөрөт, канды кантип тазалап, кантип күч кубат топтосо болот, ошол жөнүндө айтып берейин деп атам. Иммунитетти көтөрүш үчүн мээр чөп, алтын тамыр, марал тамыр, ушул тамырлардан жасалган, мумия кошулган, ошол дарылардан кошулуп жасалган мындай даяр продукцияны көргөзөйүн деп атам. Бул жерде кучала кошулат. Кучала дагы иммунитетти абдан көтөрөт, давленияны көтөрөт, иммунитетти көтөрөт, өпкөнү тазалайт, өпкөдөгү көптөгөн ооруларга жакшы таасир берет кучаланы. Ак кодол деген тамыр кошулат. Бул ак кодол муун ооруларына, бүт муун ооруларына, бруцеллезго кетет, канды тазалайт. Мээр чөп. Мээр чөп дагы ошол күч берет, адам тамыр деп коет, ошо адамды жашартуучу касиетке ээ, кан тазалап, ошо иммунитетти көтөрөт жана бөйрөк, табарсык, простатит ооруларына, ушул могу тамырлардын баары ушул простатит ооруларына көп жакшы жардамдарын берет да. Алтын тамыр деле, алтын тамыр ичеги ооруларына, ашказан ооруларына жана кан тазалап, жүрөккө дагы жакшы таасири бар алтын тамырдын. Анан простатит менен иммунитетти көтөрөт, гемоглобин көтөрөт, канды көтөрөт алтын тамыр. Анан марал тамыр. Марал тамыр болсо, бул өзү марал тамырды бөйрөк ооруларына ичилет. Бөйрөктүн давлениясы, бөйрөк жакшы иштебей атканда, андан сырткары ошол иммунитетти көтөрөт, канды көтөрөт, канды тазалайт. Баардыгы ушул иммунитетти көтөрө турган, мен сиздерге ошол иммунитетти көтөрө турган тамырларды айтып атам. Анан теке жалак менен мумия дагы бул күч бере турган, иммунитетти көтөрүп, канды тазалай турган касиетке ээ да. Ушул тамырлардын баары эле күч кубат берет, канды тазалайт, чарчап чалыккан, организмде күчтүн аз болуп атканы, ошо иммунитеттин төмөн болуп атканы, ошонун баардыгына жакшы жардам берет. Бир ай иче турганы ошол 260 грамм болот, ошону күндө бир маалдан бир ай ичилет. Андан сырткары кайнатып ичсе болот, балга аралаштырып ичкени бар, демдеп ичсе болот. Иммунитетке негизи ушул чөптөрдү атайын чогулган, ушул чөптөр чогулганда: кучала, ак кодол, женьшень, алтын тамыр, марал тамыр, теке жалак, мумиё, бал, ушунун баардыгы биригип кошулган даяр дары да. Ушул дарыны бир ай ичсеңер, бир айда кадимкидей эле таасирин берет. Бул көп жылдан бери ушул дарыны жасап, колдонуп, уже жыйынтыгын көрүп, уже уверенно өзүбүз айта ала турган, өзүбүздү мактана турган, өзүбүз ушул сөзүбүзгө жооп бере турган жакшы дары жөнүндө мен силерге айтып берип атам. Кимге кызыктуу болуп аткан болсо, толук маалымат алыш үчүн 0708 04 93 46 номерине чалсаңыздар, мен сиздерге бүт баардыгын дагы бир жолу телефондон айтып, түшүндүрүп берем. Зыяндуу жактары жокпу мунун? Зыяндуу жактары дагы бар. Бул жерден организмдеги жараша, кээ биринин давлениясы высокий болот, сахары бар болот, инфаркт болот. Ушундай ар кандай ооруларга жараша мунун противопоказанияларын биз айтып берип турабыз, каршы жактарын, зыяндуу жактарын. Ошон үчүн телефондон байланышып, ошонун ичкенге болобу, болбойбу, кайсыл маалда ичилет, кандай маалда ичилет, ошонун баардыгын түзмө түз ошо телефондон маалымат алса болот да. Сиздердин бул ушул дары чөптөрүңүздөр Кыргызстанда эле сатылабы же болбосо аймактарга жеткирүү же Москва, Россия, чет өлкөгө да жеткирүү? Бул дарыны биз Кыргызстандын баардык жеринде бар, баардык жерлеринде бар, чалса болот. Андан сырткары Алматада, Ак-Төбөдө бар, ошол жактарда. Анан Россиянын Москва шаарында бар, ошо Москва шаарынан алсаңар болот. Ошол жактан Москва шаарынын номерин мен сиздерге телефон чалсаңыздар айтып берем, жанагы номерден адрестерин берем, ошол жактан алып колдоно бересиңер. Ошто бар, Көлдө бар, Таласта бар, Бишкекте бар. Чалсаңар, бул жактан дагы жеткирип берген, ошо Бишкек ичинде жеткирип берген кызматтар бар.